Чыңгызхан Кожошов. О, Бали деп мында бакырат. Бул бала окшойт бир аз жашыраак. Бакырсаң бакыр, мейли дем, алмаган эргүү чакырат. Барыңа айтам саламды, амансыңарбы, боорлорум, кыргыз деген асылат. Ала тоодон келгендер, сагыныч бар силерге, анын акындар кантип жашырат? Эр жигиттин ичинен эр токумдуң ат батат. Москвага келгенде, ой, арнасаңар акынга, барысын жүрөгүнө бакырат. Амансыңарбы, боорлорум, алып келдик силерге айтыштын жакшы чордонун. Өзгөчө Кудай дем берип, өнөрдүн көрдүк жол жолун. Күч келтирбей жаныңа, калкым, аста кол чаап колдогун. Эй, Манас театрынын акындар, Манас тух кылсын бүгүн бир мына Москванын борбору. Эй, калкым, төкмөнүн жөнүң ошондой, көз менен көрүп баарысын жүлүнүнө сыйгызат, жүрөгүнө батырат. Эт жүрөктүн ичинден эче нерсе сапырат. Кан тамырдын өзүндө жылжыбагы окуя жыл мүнөттү жапырат. Андыктан көзүм көрүп бул залда менде көп нерсе турат ичимде. Атылчу жанар тосумал көп нерсе турат күчүндө. Кагылайын, боорлорум, кагылайын, туугандар. Ичимен каалап отурам, амандыгың негизгиң, анан ийгилик болсун ишиңде. Кемитпесин Кудайым бизди кең Ала тоодо, өмүрдү керемет кылып сүргөндөй. Баарыңа акыл берсин Кудайым, көп нерсенин ары жагын мына Мамбет агай билгендей. Кечээден бери жүрөбүз, менде байкалбай жатат Москва, сезимдер менде жашады тим эле Бишкектен эле жүргөндөй. Антсе дагы ар бириңди көргөндө, ар бирге көңүл бөлгөндө, кечээки Таластын белин ашкансып, тартынбай бара жатам, Ошту көрүп жаткансып, ойлорума көп нерсе чөгүп бара жатпайбы, Ысык көлдү көргөнсүп, көрүп бара жатпайбы, кең Нарынды көргөнсүп, салкын төрдү көргөнсүп, тамырымда бир эй сезимдер өрүп бара жатпайбы. Атайын бизди чакырса, эң эт жүрөктүң эргитип, кол чабысын эл журтуна, ардагыма Садыр Актайды. Эй, Вали. Эми баарын айт да бирин айт, булбулдун мукам тилин айт. Жалбырагын айтпастан, Эвали, өсүмдүктүн гүлүн айт. Өзүң канчаң эмессиң, айланаңда сулуулар, ошолордун түрүн айт. Эр жигит элдин четинде, бир күнү болсо Москва, бир күнү болсо Питерден акындар кыдырып ошол жүрүп айт. Кыргызстанда билесиз, Нуркожоевич Садыр бар, жаныбыздан отурат Ыркожоевич Садыр бар, бул баланын сүрүн айт. Эмиң айтышайын буу менен, анча мынча нерсесин өткөрүп ийбей чайкабай, өткөрүп ийбей байкабай. Тебелеп кетчү немелең айтыша кеткен кишини, тим элең ары жактан келген танкадай. Анан сөздөрү такыр түгөнбөйт, ырлары такыр түгөнбөйт, айтыша берет чарчабай. Эми не дей саласың, бүгүн Москванын төрүндө көрүнүшүң башкача, байкасам, картада чырым вальтадай. Эй, Валя, анда Садыр акын. Ой, бул карта ойногон киши окшойт, айтпайт коңандан башканы. Кадимки чырым вальта деп казалым мага таштады. Бирок мага тийишердин алдында Бали деп бакебизди мактады. Анан жана мындай чыкты да: калкым, уктуңар мунун саптары. Эр жигиттин ичинен эр токумдуң ат батат, ал ушул тыкемедан чыкемедана батканы. Ой, эр токумдуң ат батат деп белбөө сойгон айгырды бул эр менен жута жастадың эй. Ой, калкым, алакан чапсаң, шатырап акының биздей шашылат. Башында тикен бачыкен баштады, бирок бүтпөдү кайра батыраак. Анда мен дагы ырдай берейин, байкең, ой дагы барат чачырап. Бир туруп тыке деп коем, бир туруп чике деп коем, бул байкем чыкты качырат. Антсе дагы байкемден мен боломун жашыраак, өнөрү бир аз пасыраак. Анткени көңүлдөгү көп ырым көп эмес, сизден азыраак. Анан байкем мындай кеп айтты: баарыңды болдуң акындаң, алар дайым сагынмай. Өзүңөрдү көргөндөн ал өзгөчө менин багымдай. Мына Москвада кыргыз көп экен, ары бери көп бассаң, кыргызга болду чалынмай. Бул жагын ойлоп мен калдым, ошол турган Москва бүгүн Бишкектин филиалында. О, байке, тыңдаңыз мендей вальтаны, бирок карта оюндан кайталы. Сиз акындардын ичинден айтсаң мыкты көзүрдөй. Казалыңды калпысаң, сизден сөз бар бекен сөзүңдөй. Карачы, бул бир чоң актерго окшошот да, аналап кара, калкымай, бул Никулиндин өзүндөй. Анда калакан чапты калың эл, байкең, ороюңа топтошуп. Сизди Никулин деп сыйлайын, бир чоң зал карган окшотуп. Бирок Бали деп бакем кыйкырсын, тигинде Маргановго окшошуп. Чымчысаң акын оталат, атайын чымчылап койдум мен муну. Кандай чагалды түшүнүп залда турган эл муну. Анан тыкы тыкы деп койбойсуң, каяктан таптың сен муну? Ырас Никулин деп жатасың, сага бомбарбия кергуду. Тумандаганбы көздөрүң, мени беймаза кылдың аябай. Чыңгыз деген атымды бир айтууга жарабай. Анан эжелеп кетип барасың, тапшырмасын үйүнөн, окуй жаттабай келген баладай. Эй, Вали. Мынан элдин окуп көзүнөн көдөңдөгүң ойлорун, бул акындык артык касиет, ошонуң окуп алсын деп Кудай акын кылып койгонун. Башкасын коюп биринчи, Мекендештердин ой жүрөктө мен эмне бар деп ойлодум. Шаркырап агып жаткандыр, эй, чиркин, айылыңардын булагы. Энесин эңсеп жүргөн бир жаш баладай айрыкча уккусу келген айтышты мекендештердин кулагы. Жыты келип жаткандыр кече шаркырап аккан сайдагы жээктеп өскөн тулаңы. Эй, баракелде. Ошонуң айтып берсинчи, ошонуң айтар кездеги карачы Сакемдин алтын курагы. Ошонуң айтат деп турсак, Никулин менен Витсиндер бизге аралашып турабы. Никулинди кеп кылсаң, жанында кызы бар эле, кызындан айтып бербесең, ал мазасына чыгабы. Эй, баракелде. Демек, башкарып атса биз жакты Акбардай байкем Шурикпи? Эй, баракелде. Байке, кандай кылдык бул ишти? Кыздын аты ким эле? Нина. Нина. Садырбек жакшы билет. Ой, бул кавказдык туткун дедиби айтып атат Нинаны. Билбейм, акындарың башкача мага койгон минабы. Коркуп турам айтаардан, коомайланбайм байкаардан. Башкача балаң экенсиң, сенин келаткан деле байкалган. Ал жагын өзүң кеп кылгын, мен мекендештердин жүрөгүн айтарымаң эп кылдым. Кагылайын, туугандар, араңарда байкасам, аксакалдар, жаштар бар. Эмгектенип иштеген, илим алган баштар бар. Жигердүү далай күчтүү бар. Кызыл тазыл отурат, кыз келиндер түстүү бар. Барыңарга кааларым, алыс жерде жүрөсүң. Өз өзүнчө келгенде бир адамсың, бирөөсүң. Бирок чет жерге келген чагыңда мекениң үчүн түрөөсүң. Кыргыз деген атың бар, кызыл желекти көрүнбөйт, бирок жонуңа тагып жүрөсүң. Жакшыңды дагы байкалса, жаманың да байкалса, силерди кыргыз кылды деп айтат. Кыйлалар башка кеп айтат. Мекендин жүгү ошондой артылып алган аркаңа. Буйрубайт андай нерселер байкасаңар канчага. Айт деди Кудай нускады, мен айтар бир кептиң айтама. Кечетен бери карата биз көп нерсени көргөнбүз, көрүп көңүл бөлгөнбүз. Силердей мекендештерге айрыкча дилди бергенбиз. Сагынычыңарды таркатып, сары майдай эритип, силерди бир жыргатсак деп келгенбиз. Эй, Валя, Чыңгызхан Кожош. Кезектешип айтышыңыздар. Ооба, бегер бериш керек, кезекти байкаш керек эсепти. Шуриктин укпай коем деп, мен шыпшап албайын өзөктү. Качан бере салат деп, Вальтабы же Витсинби мен тарапка көзөттү. Эми байкап атам кебиңди, тамаша кылсам деп турат. Кавказдык туткун деген бар, бул ошол жактан кеп курат. Ар жагын улай салыңыз, мейли Никулин десең ошолмун, жалгызсыратпай сен анда, ага Нинасын таба салыңыз. Эй, Вали. Садыр акын жыйынтыктап төгүп коюңуздар. Ой, байкем, Нинаны таба салгын дейт, чакырып аның алгын дейт. Нина залда бар бекен, көтөрүп калкым бармын дейт. Ой, Нинаны мында көрдүм мен, көңүлүмдү бөлдүм мен. Мында бир кыз турат, ач кичен, караны көптөн көрүнгөн. Анын аты Кантайым, анда Кантайымдай бул кызды Нина деп элең айтайын. Эй, эми Нина деп койсок, ал кызды калкым Нинадай экен бул кыз деп сүрөгөндөр барбызбы десем, мына карачы, Нинаң экен ушул деп үнү дагы шар чыкты. Эми шардың айтпай, аны айтпай, айта албай кең айтышты. Сахафтың айтам деп жатып, салтты унутуп калдыкпы? Нинанын айтам деп жатып, нарыкты унутуп калдыкпы? Анда байке башынан мен болоюн ыр менен негиздүүң айтып ташыган акындарга кошулдум. Байке, жашымдан карап турсам, карачы, акындардын баарысы жаш улуусу, карысы. Бүгүн Москвага келишип, маанилүү кептен төгүшүп, кадимки кыргыз калкым бүт мында караандарын көрүшүп, байкем мынаң айткандай сары майдай эришип, санаттарын беришип чыргап турган чак экен. Чыңгыз кандай байекем ырдап жаткан чак экен. Ар дайым акындын ырларын кыргыздын болсун шаң эчен. Мындай болгон айтыштан калкым да болсун дак эчен. Сиздер үчүн ырдасам, мен ак эткенден так этем. Мына Тыкебай, Чикебайды карасам, муну улам эле тынычтык дейм, жан атам. Көрсө тынчы жок бул агамды тынычтык деп тергеймин. Өзүңүздү, байеке, Чыңгыз хан дейм, эр деймин. Көп эле мага тийиштиң, жообун кантип бербеймин? Мендей болгон баланы байкем сүйүп келген турбайбы? Садыр деп аты затымды бийик көргөн турбайбы? Садыр президент сыяктуу деп, бул заммын деп башын мага байекем ийип берген турбайбы? Анан үстүнө мына карачы, жашыл чапан башкача кийип келген турбайбы? Бир өзгөчөң экен калкым. Ашканадагы жеңемдин көмөштөн кармар туткучун бүт мойнуна илип келген турбайбы? Эй, Вали, кезектешип кыска кайрып берейин, андан башка не дейин? Уй мурунун тердесин укмуш элең, акынсыз буга жооп кантип бербесин? Байке, жооп берип кайткының мунун огу чыкпай өлбөсүн. Эй, Вали, анда Чыңгызхан Кожошев. Сакем, садаға кетем жаныңдан, тамашаңдың ұққандан ел жұрт стресстен арылған. Койчу. Бүгүнкү багым башка экен, ушул Садырбеке кабылган. Жеңеңдин айтып жатасың, эмненин айтып жатасың, эчтеме чыкпайт аныңдан. Үч кайталап сен мени тынычтык деп таштадың. Ой, эч качан тураң алчу эмес, Садыкем тилинен асты жаңылган. Башкасы башка, бир бөлөк бул өнөр, бир асты карыбайт. Адам баш ийип жатат дейсиң го. Баш аламан марыбайт, башчылуу журт карыбайт. Сен кандай айтсаң андай айт, баарысын мезгилде арылайт. Анан ийнимдеги сайманы акцент кылып сүйлөдүң. Чапаныма асылып, сенин ушул болду күйгөнүң. Ар нерсенин баркы бар, анын баркына жетип ийбедиң. Негизи тамак жок болсо дымак жок. Сенин айткан кебиңе жооп кылам. Ушул туткуштан дайым башталат, билсең башатың ушул дүйнөнү. Вали, Кыска кайрып жыйынтыктап коюңуздар. Балиң агам, кыйынсың, көктөгүң учкан чагылган чагылгандай ырларың чарт-чурт дейт го жагыңдан. Туура элең акын экенсиз, тушкучтан орден тагынган. Өзүңүздүн ырдасам, менин да ырым табылган. Маанилүү акын экенсиң, байке, майлыктан орден тагынган. Эй, Вали Садырбек Турдубек уулу, анда Чыңгызхан, кыска кайрып коюңуз. Мына чыңы айтыш. Чабытың кетти башка жаңа, чалкая түшүп көлдөгөн. Мен эргий түшөм ушинтип, эпкеле калсам эл менен. Сен дагы маңыз немең окшойсуң, майлыктан башка көрбөгөн. Эй, муну сайма деп коет тууганым, салаттуу кыргыз ушинтип кийимин сайма менен теңдеген. Вали Чыңгызхан Кожошев. Чыңгызга калды туш болуп, Садырбек болдуң өнөгү. Капталдан чыгып байкебиз кайра кайра жөлөдү. Ар кандай соол таштады, айтып жообун берели. Жанагы анекдоттон айткандай, сайманы майлык деп атап, ородо жаткан курбака ошо көктөн жылдыз көрөбү. Баракелди. Болду окшойт, э, Садыке. Эми кыска эле жооп берейин, байкең, узартып ырдың эсилбей, эзилбей. Акын болдук биз мында, көдөндө толо сезимдей. Байкең, ырда, ырдай бериңиз, менден да ката чыкпасын, агага ката кетирбей. Бирок алдыгыны чечип эле коюңуз, байке, болбой ашкананын шефиндей. О, байке, бар кездечи сиздин эсиңиз, акындыктан ар дайым айтышып жүргөн кезиңиз. Барыскандан оор экен бапылдап айткан сөзүңүз. Иниңиз калат суранып, алдыгы бул чапанды чечиңиз. Анан беш бармак деген кафеге ошо витрина кылып кетиңиз. Эй, Вали. Анда Чыңгызхан. Ааламды бизге тааныткан акактай эки көз экен. Эч ким жок бөтөн бул жерде, баарысы кыргыз өз экен. Мен чапандың айтып нетейин, бир көрдүйнө жүргөн бөз экен. Баракелде. Акындардан күткөнүң агайын асыл сөз экен. Өзүмдүң айтып мактанбай, өзүмдүң айтып шаттанбай, сөзүмдүң айтып кетейин чилдеде жааган ак кардай. Сиз дагы бир аз туруңуз. Отурам. Парламентти башкарган Шакиевдей башкарбай. Могу көө келген элди билерсиз, жан дүйнөсү балким ач. Биздин ырлар аларга жайнап турган тасмалдай. Эй, Вали. Биз майлык айталы деп келбедик, айтсак деп келдик дастандай. Баракелде. Экөөбүз майлык кууп жүрө бербейли уйгуру көп кашкардай. Көрсөтөлү өнөрдү, өнөр баккан баштардай. Эми келгенибиздин себеби, убакыт берсең, байеке, узартпастан албеттең уютуп айтып берели. Вали. Барын айт да бирин айт, арасынан термелеп, сөз мыктысын терели. Айланайын туугандар, кечетен бери карата, нечем болду тамаша, устаттар айтып өткөндөй, айткан кептин баарысы так ошого жараша. Биз кубанып калабыз, көңүлүңөрдү сергитип, биздин көркөм кептер о жараса. Мезгил деген ошондой, баарысын айтып жатабыз. Убакыт тараза, биз дагы өсөр балдарбыз, элибиз бизди бааласа. Эми айтарга сөздүн аягын, айтарга сөздүн нускасын создурбастан айталы, сүйлөттү сөздүн нускасын. Айтылуу кыргыз руху бар, айкөлмөн духу бар, өлтүрбөй сактап келатат өлөрман элдин кушулар. Өжөрдөн калган мураспыз, баарысын айт да, бирин айт, ак калпагы түшпөгөн кылымдарга ыраспыз. Эл аралык тил менен кыскартып айтып кеткенде, биз ар иштерге класспыз. Анткени Москванын төрүндө, Москва орустардын элинде, эң аралашып бир жүрөт Манастын деми деминде. Ошону сактаган айып, жат элге сөздөр кетпесин, жарыктык урпактар артта келатат, аларга убалыбыз жетпесин. Байтеректей ар качан кыргыздын көөнү көктөсүн. Баягы Барсбектен калган же кечээки Жусуптардан калган чырактай болуп өчпөсүн. Эртеңки келчүң урпактар Москвага келгенде баягылар минтти деп өздөрүн жаман сезбесин. А көрө келип турган тушунда эй, агалар минтип берген деп, агалар жол чаап келген деп силерди дайым эстесин. Бамбуктай тез тез өзөлү жалаң жакшы жагына, ой, кырсык бизди кеспесин. Андыктан айталы сөздүн атасын берип турсун ар качан аталар бизге батасын. Кыскасын сөздүн айтканда, кылычтай сууруп жалтылдап, кай жерде жүрбөң аман бол, агайын, кыргыздын руху жашасын. Эй, бали Чыңгызхан Кожошев, садыке жарым саат болуп кетти, бир кыска кайрып коюңуз. Туура айтасыз, байекең, аргымактын жакшысын азыраак оттоп, көп жуушайт. Азаматтын жакшысын азыраак сүйлөп, көп тыңшайт. Байке, мен тыңшадым окшойт көбүрөөк. Бирок тикем чикем төгүп олтурса, бул чын акындай көрүнөт. Эми мен дагы төгүп берейин, андан башка не дейин? Көргөзөйүн жалпыңа көкүрөктүн кеден. Э, бали Садырбек Турдубек уулу, карачы. Эргип турам жалпың деп, мына келип карачы Москванын жерине, мындагы кыргыз элине. Термең айтып, термелеп төгөт деген эмине? Ар бириң айткын буюрса Ала Тоо кыргыз жериңе. Уулуңар, кызыңар, эй, айланып көктө кушуңар, бир кезде мына баарыңар кайра мекенди көздөй учуңар. Карап туруп алыстан каректен жаш сызылар. Эмиң Ала Тоодон алыс болсоң да, тоодой болгон ар бириң толуп турган тушуңар. Тоо жүрөк кыргыз элсиңер, ошо тоодон да бийик ушулар. Эй, бали Садырбек Турдубек уулу. Эмиң ар бириң Манас тукуму, байке, бүтүрөлүң ошону. Кийинки акын чыгат деп бизди күтүп калган учуру, мобул экөө качан бүтөт деп кайгыга түшүп калган учуру. Эй, калкым, эң негизгиси бийик бол, өздөрүң болсоң дагы жупуну. Ошоң ар дайым колгоң алгының, ошо жилик желекти бийик тутууну. Эй, бали, чоң рахмат, Садырбек Турдубек уулу. Чыңгызхан Кожошев. Көлкүп турсун мээримге, калкым, көңүл деген дарбазаң. Жан дүйнөң балкыйт турбайбы жакшыларды жандасаң. Анан Садырбекти жаңылтпай, барары менен Бишкекке Чыңгыз деген атымды Тынычтык деп алмашам. Эй, баракелде, бар болуңуз, агайын туугандар. Аалы Туткучевдун шакирти Туткучтан орден тагынат деп койсок болот. Мынакей, Чыңгызхан Кожошев, Садырбек Турдубек уулуна ыраазычылык билдиребиз.